İyi akşamlar değerli izleyicilerimiz. Ramazan bütün bolluğuyla, bereketiyle, paylaşma, dayanışma duygusuyla devam ediyor. Bugün Doğu Anadolu bölgemize uzanıyoruz. Dadaşlar kenti şehrimize gidiyoruz, Erzurum'a tekrar. Derya Aras hanımefendi Erzurum'un çok sevilen bir yemeğini bizler için hazırlayacak. Etli lahana sarması. Hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Арыбаңыздар, урматтуу Манас телеканалынын көрөрмандары! Сиздер менен биргеликте куттуу Рамазан жана бүгүн бизге таанышыраак болгон тамак жейт окшойбуз. Биз муну капустанын жалбырагына оролгон тамакты баарыбыз эле көрсөк керек. Бүгүн болсо биз ошонун Түркиянын Эрзурум аймагында кандай жасайт экен, так ошого сиздер менен чогуу ортоктош болобуз, күбө болобуз. Саламатсызбы, кош келдиңиз! Анда эмесе баштадык. Evet. Haydi bakalım. Evet, bugün Erzurum yöremize ait etli lahana sarmamızı yapacağız. Çok güzel. Biz genelde Erzurum'da bunu etli olarak tercih ediyoruz. Fakat zeytinyağlı olarak da yapılabilir. Kapuska şeklinde yemeğini de yaparız. Bölgelere göre değişiyor bölgelere sanırım, değil mi? Göre değişiyor ama biz genelde etli lahana sarması olarak tercih ediyoruz. Bunu bayramlarda, özel günlerde, davetlerde çokça tercih ettiğimiz, hatta köken olarak Osmanlı saray mutfağına, Orta Doğu'ya kadar uzanan köklü bir geçmişi olan bir yemektir aslında. Şehri gibi. Evet. Değil mi? Ne güzel. Kırgız coğrafyasında da lahana var. Hani ben bunu gözlemledim. Özellikle sizler de et yemeklerini Биз çokça эт менен гана kullanıyorsunuz. жасайбыз муну, этсиз болбойт бизде лахана Sizler de сармасы. Sevilen hani lahana zaten güzel bir sebze, vitaminli bir sebze, lifli bir sebze. Kış sebzesi. Evet, kış Kışın sebzesi. Baş tacı sebze, değil Bol mi? C vitamini içerdiği için hani bağışıklığın kuvvetlenmesi için de bolca tüketmek faydalı. Güzel bir sebze. Başlayalım Kışın o zaman. çok tercih ettiğimiz Анда bir эмесе sebze. Bir yandan başlayıp bir yandan Konuşalım. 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 Haydi. Бүгүн болсо дагы ушундай сиздер менен көргөндөй биз муну фаршталган жалбырак оролот экен да. Кыскасы, мына азыр мен кыргызчага аябай жакшы которуп атам, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз. Эгерде туура эмес которуп калсам, азыртыдан кечирим сурайм. Сиздер менен биргеликте так ушул капустадан жасалган тамакты жасайт экенбиз. Алгач ага эмне керек? Şimdi dolmamız için kıymamız lazım. Yarım kilo kadar kıymamız, baharatlarımız, içine pirincimiz, bulgurumuz belli bir miktar, tuz, maydanoz ve olmazsa olmazı bu dolmada biz Erzurumlar özellikle reyhan. Oo. Aromayı veren esas baharat, bunu kullanırız. Райхан кошуп жазылат экен, урматтуу рейхан. Биздин көрөрмандарыбыз. Азыр болсо бизге керектүү болгон бул капусталар экен. Evet, şimdi yaprak yaprak dikkatli bir şekilde lahanamızı ayıracağız önce. Bu şekilde önce bu yapraklarını ayırıp önce kaynamakta olan suyumuzu atıp bir müddet, birkaç dakika haşlayacağız. Tamam. Saracağımız hale gelmesi için. Şöyle ben biraz da ayırmıştım. А, демек, мындай капустаны биз мындай акча деп да коебуз го, жашыл жалбырактарын азыр ачып алып, бизде буну дагы böyle şey чабук чыкмасы үчүн биз буну böyle kaynar suya Bütün de koyuyoruz. atabiliriz. Bütün. Bu şekilde de ayırabiliriz. O zaman şey, Evet, şey çıkıyor, kolay sarmalık çıkıyor. lahana seçerken daha basık, yaygan, geniş ve ortaya bastığımız zaman yumuşak olursa hani bundan daha çok sarmalık yaprak elde edebiliriz. Hani özelliği bu şekilde. Burada Bizge pek tanış bulunmuyor eкен. zannediyorum. Evet, Buradaki lahanalar biraz biz, biraz daha sert. Evet. Sert olduğu için Bu yüzden temin biz suya etmekte de kaynatıyoruz. zorlandık. Evet. Албетте, бизде болуп жаткан капусталарды да кандай тандап алыш керек экендигин айтып өтөт. Үстүнөн кармап көрсөңүздөр, жумшак болгон капустаны алат экенсиздер, жалбырактарын дагы ушундай ичине эт оролой калгандай кылып көргөзүп туруп, анан айырып айырып тандап алат экенбиз. Дагы кайнап жаткан сууга салабыз. Мен дагы бүгүнкү биздин мейманыбызга айтып атам, биз ушундай жазаардан мурун тоголок боюнча капустаны салып, кичине ысык сууга бир мүнөттөй тургузуп алып, андан кийин алабыз деди. Эжебиз болсо Эрзурумда кандай жасалса, дагы ошондой кылып азыр бизге жасап бергени жатат. Şöyle kaynamakta olan suyumuzu atalım biz parça parça, yavaş yavaş. Иштеп атасың дагы. Yapraklarımızı yumuşatalım. Tamam. Açtım. Кайнап жаткан сууга туз eklemiyoruz, hiçbir şey eklemiyoruz, sadece Yani kaynar su. tuza gerek Hayır. yok. Sadece amacımız Yumuşatacağız. burada lahanalarımızı yumuşatmak. Өзүңүздөр көргөндөй, сырткы жалбырактары катуураак болот капусталардын. Так ушундай сууга салып, азыр биз булардын баарын жумшартып алат экенбиз. Evet. Эки үч сотот окшойт, э. Evet, birkaç dakika haşlanmasını bekliyoruz. Şu yanıyor sanırım. Экен ушул иштеп Yumuşamasını ушундай bekleyeceğiz. жумшаган Üstünü kapatalım күтүп алат mı? экенбиз. Gerek Yoksa yok. açık mı Hı, kalsın? bu Tamam. şekilde yumuşayabilir. Кашык менен өзүңүздөргө канча өлчөмдө керек болсо, так ошончо кабактарды салып алып, сууга ушундай коюп коет экенбиз. Бул даяр болуп жатканда биз ичини hazırlayalım. Ben buna bakayım. Şöyle bunu devam ederiz. Şimdi burada kıymamızı. Karıştırma kapımıza ilave ediyoruz. Майлуу кылып алсак, яалуу болсо дагы güzel olur, değil mi? Evet, yağlı olunca ekstra bir yağ katmamıza gerek yok. Yağlı Kıyma. bir kıyma zannediyorum o da. Şimdi burada dediğim gibi olmazsa olmazımız reyhan, Reyhan. Tuz, karabiber ve pul biber baharatlarımızı Райхан, ekliyoruz. Ошондой эле кара мурч, кызыл калемпир кошот экенбиз жана ошондой эле дагы бир керектүү нерсе, бул петрушканы майдалап тууралганбыз, ошону кошобуз жана күрүч. Bir miktar. Кичине күрүч жана Biz hani pirinç ve bulguru daha az, eti daha yoğun kıvamda tercih ederiz. Жана Bol etli. Bulgur. Evet. Zaten Erzurum'da genel olarak malzeme ön plana çıkarılıyor, değil mi? Evet. Baharattan çok. Baharat, et. Hani Kırgız mutfağında olduğu gibi Erzurum'da da et ve hamur işi ağırlıklı olarak yemekler tercih edilir. Aslında çok uzakta değil. Kırgızların da aşina olduğu bir mutfak Бири diyebiliriz. Бирине жакын болгон ашканалар тууралуу сөз кылып жатырбыз. Буга пияз кошобузбу, сарымсак? Evet, onları da doğrayacağız. Өзүңүздөр көргөндөй, ичине ушундай даярдап алып экенбиз. Сыртын болсо мен азыркы учурда сууга кайнатып жаткан чагыбыз, урматтуу биздин Soğanı мекендештерибиз. Sarımsağı doğrayalım. Evet. Şöyle ben Şöyle, alayım, yardımcı olayım size. Азыр болсо биз пиязыбызды туурап алган жатабыз. Evet. Аны дагы мап майда туурашыбыз керек. Bir diş Пияз sarımsak жана yeterli hani aromasını versin diye. Чеснок кошот экенбиз. Пиязды майдалап туурап алабыз. Evet. Böyle yemeklik ince ince mümkün mertebe kıyıyoruz soğanımızı. Programın sonunu sabırsızlıkla bekliyorum Şerizat. Çok lezzetli görünüyor şimdiden bile. Райхан кошулуп жасалганы мага, мен үчүн аябай кызык болуп жатат. Ооба. Анткени биз муну колдонушубу билбейт экен. Сиз дагы өзүңүздүн мындай даамыңызга, табитиңизге жараша ичине кошулмаларды, татымалдарды кошсоңуздар болот экен. Мунун ичине кичине күрүч жана кичине булгур. Булгурду, менин оюмча, сиздер ошо түрк туугандарыбыз келгенден кийин дагы жакшылап билип калдыңыздар окшойт. Жана перловканын майдараак болгон булгурун так ушул жака кошуп аралаштырып жана азыр пияз менен чогуу аралаштырып, ичин даярдап жатабыз. А бул жакта болсо ошол сырты капусталардын жалбырактарын жумшартып алыш үчүн кайнак сууга кайнап жатканыбызды эскертип айта кетели. Биз болсо бүгүн сиздер менен биргеликте так ушул Эрзурумдун капуста сармасы дегенде Evet. Etli Etli lahana sarması. Lahana sarması. Ушуну жасап жатабыз. Erzurum sadece mutfağıyla değil, şehir olarak da benziyor mu Derya Hanım? Bişke'ye ne Evet, dersiniz? şöyle, Kışı iklim benziyor, o olarak kesin de. benziyor. Evet. Evet. Orası da soğuk bir mevsim. Kışın narına benziyor hocam. Kışın narına benziyor, doğru. Peki nerelere gidilir Erzurum'da? Bir yandan yapmaya devam Erzurum'da, ederken bir yandan aslında konuşalım. Gezilecek çok mekan var. Hani tarihi dokusu çok fazladır. Camiler, medreseler, külliyeler, Kümbetler. Üç kümbetler, özellikle Aziziye Tabyası, Kurtuluş mücadelesinin verildiği, hani Anadolu'nun Milli mücadelemiz açısından da Erzurum çok savunmanız önemli. İçin kritik bir noktası olan Nene Hatun'umuzun da meşhur içinde olduğu Kurmancan önemli bir Datka gibi çok savunma önemli. Hattıdır. Evet, kadın kahramanımız Nene Hatun. Биз өзүңүздөр көргөндөй Эрзурум шаарынын тарыхы жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Ал жака барганда кайсыл жерлерге барса болот, эмнелерди көрсө болот, тарыхый инсандары тууралуу да бизге айтып берип жатат Дерия ханым. Жана сиз пиязды моундай мап майда кылып туурашыңыздар Doğruyoruz. керек экен. Erzurum ayrıca kış için kayak merkezi olarak da ön Palandöken, plandadır. değil mi? Hatta Aynı Türkiye'nin en uzun Kırgızistan ve en gibi. Yüksek pistine sahip merkezdir. Hatta 2011 yılında dünya çapında olimpiyatlara da misafir ev sahipliği yapmış bir şehirdir. İnsanlar evet kışın özellikle kış Kışın, turizminde kayağı kış tercih ediyorlar. sportu. Erzurum'a gitmeye hazırlanalım yavaş yavaş. Чана тепкенге барсам болот окшойт. Мен лыжа тепкенди билбейм. Урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, эгерде сиздер да кышында Эрзурумга барып кала турган болсоңуз, Дадаштардын шаарына, анда ал жака ошо лыжа тепкенге да барсаңыздар болот экен. Дүйнөлүк дагы спорт оюндары, кышкы спорт оюндары дагы ошол Эрзурумда өткөндүгү тууралуу айтып өттү. Сиздер өзүңүздөр көргөндөй, ичине бизге эттин майлуу фарш керек экен. Андан соң бир пиязды жана чеснокту майдалап туурап, мунун ичине кошот экенбиз. Андан соң эң жакшы бир оңой, мындай кандай десек, мындай Evet, bir кызыктуу diş de жагы sarımsağımızı ince ince kıyalım. Aromasını, lezzetini versin. Даамын Dadaşlar şehri Erzurum'un etli lahana sarmasını yapmaya devam ediyoruz. Onurlu insanların, cesur insanların, vatansever insanların şehri Erzurum. Değil mi Derya Hanım? Evet, aynen öyle. Sıcak insanların, insan ilişkileri çok önemli Hani Erzurum'da. Kışı sert, insanı mert Aynen öyle. dediğimiz. Aynen öyle. Şöyle yardımcı olursanız şu soğanı. Tabii ki. Size. Teşekkürler. Erzurum'da bir araya gelmek, özellikle Ramazan gibi çok özel ayları birlikte geçirmek Ramazan Erzurum'da çok önemli. O oruç vermiş olduğu huzur, maneviyat, kültürü çok yoğun bir şekilde hissedildiği şehirlerden birisi. Çok yoğun şekilde Erzurum'da maneviyat yaşanıyor. Hani mukabeleler, ondan sonra camiler dolup taşar, teravihler. Hani 30 gün boyunca bu atmosferi hissedilir. Erzurum'da. İmsaktan, tabii sahurdan, iftar vaktinden sahura kadar bu manevi atmosferin içerisinde onu dolu dolu yaşıyorsunuz, hissediyorsunuz. Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nde olduğu gibi, değil mi? Evet. Burada da Ramazan gerçekten çok yoğun yaşanıyor, çok güzel yaşanıyor. Evet. Bir miktar da salça ekledim yine lezzet versin diye. Gayet güzel. Şimdi harcımızı iyice özüne kadar bir güzel yoğuruyoruz. Өзүңүздөр көргөндөй, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, сиздер менен биргеликте жасап жаткан мейманыбыз айтып атпайбы, биз дейт, Эрзурумда өзгөчө орозо айында биргеликте чогуу өткөргөндү жакшы көрөбүз дейт. Ошол мечиттерде болсун, ооз ачып жатканда, ооз жабарда баардыгыбыз чогуу, бир үй бүлөлөрүбүз баардыгыбыз биргеликте болгонго аракет кылабыз дейт. Муну дагы биз Кыргыз Түрк Манас университетинде да сиздер дагы көрүп жатсаңыздар керек, анткени биринчи жолу асман астында ушул массалык түрдө чогулуп алып ооз ачуу салты дагы так ушул Кыргыз Түрк Манас университетинде башталганын да эскертип айта кетели. Биз болсо сиздер менен биргеликте ушул эт менен жасалган капустага жалбырагына оролгон тамакты жасап жатабыз. Бул баардыгы бири бирине аралашып, даамдарын жакшыраак берсин деп, азыр эттин кичине тыныктырып коет окшойбуз. Ага дагы биз кичине томат кошконубузду да эскертип айта кетели жана мунун өзгөчөлүгү, мунун ичине райхан кошулат экен. Evet. Şimdi iç harcımız hazır. Lahanalarımızı alıp yavaş yavaş sarmaya başlayacağız. Evet, iç harcımızı hazırladık. Yapraklarımızı haşladık. Sarımı hazır hale getirdik. Şimdi yapraklarımızı sarmaya başlıyoruz. İç harcımızdan bir miktar alıyoruz. Ayrıca biz bu dolmayı biraz daha hani zeytinyağlının aksine daha içi dolu dolu yoğun böyle severiz, bayağı dolu malzemeyle. Ne kadar güzel, doyurucu. Evet. Көрөрмандарыбыз, биздин голубцы деп көрүп, көп көргөн жана жеген тамагыбызга окшош экен, так ушундай кылып ичине көп салып алып фаршын, мынандай кылып Şöyle, түйүп şu чыгат şekilde. экенбиз. Ороп чыгат экенбиз. Sarıyoruz, evet. Бул япрак сармасы бар да, о инce olması lazım. Bu da Evet, bu aksine daha dolu dolu, içi dolu dolu, daha dolgun sararız. Hani eti seven bir millet olarak bol etli yaparız. Өзүңүздөр көргөндөй, так ушундай жалбырактардын баардыгын сууга жумшартып алып, кайнаган сууга, анан мынтип түйүп чыгат экенсиздер. Yani böyle başlarını basmasak da olur ama basarsak daha böyle dağılmasını önlemiş oluruz. Формасын сактап калат. Evet. Ошол себептен капуста дагы мындай бизде, мисалы үчүн, ундун Biz bunun yemeğini de yaparız. Kapuska diyerek. Hatta Erzurum'la aslında Kırgızlarda ortak kelimelerimiz çok kültür olarak. Değil mi? Benzer mesela patatese kartoşka diyorsunuz. Biz kartol deriz. Kartol. Капуста. Kapuska, biz kapuska olarak yemeğini de yaparız. Hani bunu sarma olarak değil de böyle Yemeği nasıl bir şey? doğrayıp bunu da yine böyle söğüş bir şekilde ince ince kıyarız. Yine aynı şekilde etli, kuşbaşılı ya da kıymalı olarak yemeğini oluyor, değil mi? Yaparız. Evet, sulu yemek. Биздин борщко окшош дагы, орус туугандардан келген борщ бар го, так ошого дагы окшогон капуска деген атайын тамактар бар экен. Алдында кандай жасалышы тууралуу айтып берип жатат. Ал эми биз болсо бүгүн так ушул биз голубцы деп көнүп калган жана капустанын жалбырактарына оролгон фаршыбыздан жасалып жаткан тамакты көрүп жатабыз. Böyle bakarken Erzurum'da. Her şey çok kolay görünüyor da Şehrazat, yaparken biraz zor Deneyebilirsiniz oluyor. Hocam. Daha sonra deneyeyim ben sana. Ben yemeği denemek Мен istiyorum. Колуман келген иштерди кылам да, ошол себептен мындай. Сиздер өзүңүздөр көргөндөй, так ушундай кылып ороп алсаңыздар болот экен. Жана менин оюмча, орозо айында ооз ачууга жасалган жакшы тамактардын катарына толуктайт окшойт деген ишеничтебиз, анткени ун эмес, бул капустанын жалбырагынан. Капустанын жалбырагында клетчатка көп, биздин ден соолугубузга пайдалуу, иммунитетибизди көтөрөт дегендей. Негизи эле капуста жакшы бир азыктардын катарына кирет. Алын ачытылганы да бар эмеспи жана биз квашеный капуста дейбиз го. Сиздер да şeyini yapıyorsunuz, turşusunu yapıyorsunuz. Turşusunu da, evet. Genelde zaten biz hani mevsiminde, lahana mevsiminde temin edilip yaprak yaprak ayrılır. Dolaba da atarız bunu kışın. Hani çünkü Erzurum'un lahanası bayağı büyüktür buradaki lahanaların aksine ve onda sarması daha lezzetli olur. Dolaba da atabiliriz. Sonradan yapmak için artan kısımlarını da turşu kuruyoruz. O da yine aynı şekilde oluyor. Капусталарды ошо чогултуп алгандан кийин талаадан, алардын жалбырактарын дагы биз айрып айрып ушинтип тазалап алып, тоңдуруп коебуз дейт кышында ушундай тамактарды жасаш үчүн. Жана ошондой эле аны дагы биз жанагы Ramazan'da iftar sofralarını çokça Konuklarda. Yer veririz. Süsler iftar sofralarımızı. Bayramlarda da aynı şekilde. Bayağı yer ediyor o zaman, değil mi Erzurum Тойлордо mutfağında lahana? Дагы ушул тамакты жасаша тургандыктарын Çokça tercih edilen bir lezzet. Şimdi sarmaya devam edeceğiz. Bunu saralım, bir de sosunu hazırlayalım. Муну бышырыш үчүн атайын өзүнчө соус керек экен, азыр болсо бизге Şimdi sos hazırlayacağız. Кантип, эмнеге бышырылат, так ошону азыр бизге көргөзүп берет. Şimdi şöyle. Ocağımız bu yanıyor, değil mi? Ocağımız yanmıyor. Tamam. Şimdi açayım ben. Tamam. Şimdi tenceremize sıvı yağımızı, Кичине өсүмдүк майын кошот экенбиз. Evet. Biz yemekleri olmazsa olmaz tereyağımızı Tereyağı, her mutlaka. Yemeğimize kullanırız. Bir miktar tereyağımızı. Жана ошондой эле каймак майы. Аралаштырып, азыр биз соусун даярдап жатабыз. Şimdi yağımız eridikten sonra salçamızı katıp salçanın kokusu çıkana kadar bir kavuracağız. Esas o çiğ kokusu gitsin. Daha lezzetli hale gelmesi için dolmamızın. Şöyle salçamızı da alalım. Ай, мен сиздер соус жасап атканда мен Buyurun. Бир жалбыракты түрүп көрөйүнчү. Dene bakalım Şehzat. Мен дайыма беш алам. Sen deneyimlisin ama yemek yapma konusunda. Азыр болсо биз соус даярдап жатабыз. Ага биз майларды кошуп коюп алдык, азыр кичине туз салат Evet, bir экенбиз. Miktar da tuz atalım. Кичине томат да кошот экенбиз. Şimdi salçamızı kavuruyoruz. Kokusu Жана çıkana жыты kadar. Чыккычакты куурат экенбиз. Şehzat, çok cömert davrandın. Нарынды Bayağı болуум bir белли болуyor. Narınlı olduğun belli. Муну өзүм жейм, сыртына шы деп жазып коюп. Tamam. Жана бул тамакты ошол орозо учурунда жана конок чакырылганда жасала турган атайын ошол салттуу тамактардын бири экендигин эскертип айта кетели. Азыркы учурда биз соусун даярдап жатабыз жана сонун куурула баштады. Томаттын жыты чыгышы керек экен, ошого чейин кууруп коет экенбиз. İmece usulüyle yemeğimizi yapmaya devam ediyoruz. Ben de yemeğe yardım edeceğim. Şimdi Değil mi? Salçamız kavruldu. Bir miktar suyla bunu açıyoruz. Эле сууга салат экенбиз куурулгандан кийин. Sıcak su koyduk. Kokular gelmeye başladı mı hocam? Evet. Kokular geliyor. Çok da lezzetli kokuyor gerçekten. Мага жакшы жалбырактардан могу урусам болот окшойт. Ablan жакшы. Şöyle sosumuzu kenara alayım. Жана бышкандарды ичине тизип алат окшойбуз э. Evet. Şimdi bir diğer püf noktamız, şimdi lahanamızı sarıyoruz. Arta kalan kullanamadığımız kısımlardan tabanına önce koymamız lazım ki lahanalarımızı olası bir yanma ihtimaline karşı koruyalım. Dibi tutmasın. Evet, dibi tutmasın. Түбү күйүп калбаш үчүн, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, соусун кайнатып, кичине суу куюп алгандан кийин колдонулбай калган жалбырактарды монтип түбүнө төшөп коет экенбиз, түбүнө тартып кетпеш үчүн. Бул жакшы бир биз үчүн маалымат болуп өттү окшойт. Могу үчөө меники го. Suyun üstüne koyduk doğrudan. Tamam, ben de bakayım, evde yapacağım. Evet, siz de gayet güzel sardınız. Evet, onu Şimdi şey sosumuzu hazırladık. Sarımsak. Tabanına evet artan parçalarımızdan koyduk. Şimdi bunları dolmaları de bir güzel. Sizinkini de koyacağız. Evet. Onu özellikle yiyecek. Kenara açık olanı Şerzat özellikle Şöyle yiyecek. koyduk. Жана монтип ичине тизип алат экенбиз. El değdikçe lezzeti de artar. Tabii. Böyle güzelce dolmalarımızı sarıyoruz, yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Биз бууга бышырабыз го, бул сорпого окшойт экен э, жакшы экен, башкача экен. Şimdi bu şekilde devam edip tenceremizi dolduracağız. Tamam. Так ушинтип баардыгына тизип алгандан кийин En ичине son коюп чыгабыз. Kalan miktarla suyumuzu ilave edip üstüne tekrar bir kapak kapatıp kısık ateşte yarım saat 45 dakika suyunu aldıkça kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Ne kadar su Haydi koyacağız yapalım. şimdi bunun üstüne? Böyle üstünü çok geçmeden biraz ama suyu pişme esnasında Kontrollü bir şekilde takip edeceğiz. Hani pişmemişse, suyunu çekmişse su ilave ederek. Sıcak su ilave Evet, edeceğiz. Sıcak suyla kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Урматтуу көрөрмандарыбыз, мондай кылып туруп, азыр үстүнө кичине түбүнө күйүп кетпешчидей кылып суу куюп алып туруп, отко коет экенбиз, улам улам текшерип турат экенбиз. Эгерде биздикиндей капустаңыздар кичине катуураак болсо, мунун бышышына да көбүрөөк убакыт керек. Улам улам текшерип, күйүп калбасын деп суудан, жылуу суудан кошуп коюп туруп, анан муну биз азыр жарым саатка кичинекей отко коюп коет экенбиз. О заман Evet. Sarmaya biraz daha devam edelim. Evet, dolmamızı sardık, hazırladık. Çok da güzel dizdiniz. Evet, şimdi pişmek için buyurun. Ocağımıza bırakıyoruz. Мен айткандай, улам суусун текшерип, күйүп Пишмесини кетпешин деп bekliyoruz. Бышырып, анан кичинекей отко коюп коет экенбиз дагы, кайнатып бышырышын күтөбүз. Evet, lahanamız pişti. Şimdi servise geçebiliriz. En beklediğiniz ana En geçtik. beklediğim an, Tadım en heyecan safhası. duyduğum an. Сиз да жардам бериңиз ага, табакты жанына барыңыз. Alabilirim. Şöyle hocam. Tamam, şöyle. Evet, şimdi lahanalarımızı. Менин Çok lezzetli görünüyor. Bunun Şehzat. yanına Ramazan'da pilavlı da süsleyebiliriz. Tabii biz öncesinde olmazsa olmazımız Erzurum'un ayran aşımızı içeriz. Tabii. Ana yemek olarak da pilavla da servis edebiliriz. Yoğurt da koyuyoruz, değil Evet. mi? Şöyle. Çok güzel görünüyor. Evet. Yanına yoğurtla Yoğurt, sadece yoğurt mu, bir şey katıyor musunuz? Hayır, sadece yoğurtla. Өзүңүздөр Lezzetli көргөндөй, olur. бышканда мондай чыгарып алып, анын Buyurun жанына hocam. Айран коет экенсиздер. Bunun hepsi benim mi? Beklememe değdi. O kadar Evet çok hocam. sabrettim ki. Bir Hepsi tencere birden. dolmamız var. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Tadına Oo, bakınız harika, hocam. harika. Hemen bir tadına bakalım. Yoğurt da ekleyeyim mi üzerine? Evet. Daha lezzetini almak için. Yoğurt da ekliyorum Eklemeyin. üzerine. Reyhan'ın tadını alabildiniz mi? Her türlü lezzeti aldım. O kadar güzel Afiyet olmuş olsun. ki. Elinize sağlık. Afiyet olsun, Değerli aşk olsun. izleyicilerimiz, mutlaka yapın, mutlaka yiyin. Gerçekten çok lezzetli. Урматтуу көрөрмандарыбыз, биз сиздер менен биргеликте бүгүн Эрзурумга бардык жана ал жактагы так ушул капустадан жасалган тамакты жасадык. Мунун өзгөчөлүгү, фаршка рейхан кошот экенсиздер жана айран менен жейт экенсиздер. Биз болсо бүгүнкү келген мейманыбызга ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сиздерге болсо кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Кайрадан эфир толкундан көрүшүп угушкучакта аман туруңуздар. Kutlu Ramazan programımızın bugünkü yemeği etli lahana sarmasıydı. Dadaşlar şehri Erzurum'daydı. Bu yemeği bize Derya Aras hanımefendi yaptı. Çok teşekkür ediyoruz Ben kendisine. teşekkür ederim. Elinize sağlık. Afiyet olsun, Çok başarılı aşk oldu. olsun. Çok rahmat.